Кош келдиңиз. Кандайсыз, жакшысызбы? Көзүм жакшы көрбөйт. Ош, кандай кеттиң, давай. Кел, биягыңды өп коеюн. Кел, турба, шап этирип өп коеюн. Бол. Биягыңды энең үчүн, энең үчүн. Макул. Ой, айланайын. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшымын, ушул Ден соолугуңуз сени издеп жакшыбы? келбедимби? Эмне кылып атат, Келиңиз, иштери мына. кандай экен деп. Ой, кара жаным. 90га чыкканда бир урчактаппы? Эми кандай болгондо да апасыз да, энесиз. Садыр, анан айылга кетип, абышка чыгып алып кетпесинби? Өзүм узатаман да андай болсо. Ошентип. Ооба. Келиңиз, жүрүңүз. Кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Ден соолугум деле жакшы. 5 жыл мурун жолуктук элек. Баягы мен президенттик шайлоодон кийин бир барып, ооба. Ошондо бойдон, э? Ошол бойдон жолук элекпиз. Бирок унуткан жокмун, кантип эле унутуп калайын сизди. А деген арипти үйрөткөнсүз эң биринчи, биринчи, экинчи класста окутканда. Күнү бүгүнкүдөй эсимде. Баягы молодец. Жакшы, эми биз баягы бала бакчадан даярданган эмеспиз да, баягы 7ге чыккандан кийин эле сразу эле айтып атам. Биринчи класска барганбыз. Анан жакшы жаза албай, анан ошондо сиз мени сабактан чыккандан кийин үйгө жетелеп алып, апама барганыңыз эсимде. Молодец. Үйдөн дагы заниматься этип койгула мындай бала менен, анан ошондо тез үйрөнөт деп. Атаң менен. Анан апам отургузуп алып, анан менин колумду кармап алып үстүнөн, анан а деген арипти жаздырып, ошентип, мына чоң а мынтип жазылат, кичинекей а мынтип жазылат деп, күнү бүгүнкүдөй эсимде ошол. Ай, молодец. Жылуу булакта Ошол ата турчубуз. энеңди эстеп койгонуңа, ошолорду окутканда, молодец. Такай эле эстеп жүрөм. Сенин кылыгыңды да айтып калам бир. Уктум, өткөндө айтыпсыз, уктум. Ооба. Ал кылыгыңды ушу жакшы көрөм да, молодец. Анан ошол привычкаң азыр дагы бар, честный деп балдарга дагы айтып отурдум, ушундай эле деп. Анан бат эле үйрөнүп кеттик баягы окуганды. Анан жарышып окучубуз. Карыбай деген бар эле, Карыбай деген классташыбыз, биздин кошуна жашачу эле, билесиз да Карыбайды. Билем. Анан? Анан жарышып ушинтип окутуп, сиз ошентип, кана, жарышып окугула, ким тез окуйт экенсиңер деп туруп, анан кийин жарыштырчу элеңиз да баягы окуганды. Жакшы. Ден соолугуңуз жакшы болсо эле болду. Жакшымын, жатып эчтеке жасай Жакшы албайм. карап атыптыр балдарыңыз. Жанакы инвалид болуп калбадыбы курган уулум, ошол жакшы карайт. Анан келиним да аябай жакшы карайт, кудайга шүгүр. Үч Ошолорго рахмат, үч ошол. Уулум, мага жардам бериңиздер, балдарыңыздар оорубасын, дубаңыздар кабыл болсун, Аллахым жеңил сыноо берсин. Уулумдун кыйналып жашаганын каалабайт элем. Менин балам дагы балдардын катарында ойногонун каалайт элем. Алладан сурап, эч үмүтүм үзүлбөйт, балам басып кетет деп ишенемин. Умар — катуу оору менен күрөшүп жаткан кичинекей жигит. Ал кымбат дарылануу жана айыгууга мүмкүнчүлүк алуу үчүн сиздин жардамыңызга муктаж болуп турган учуру. Сиз берген ар бир сом Умарды дени сак жана бактылуу жашоого жакындатат. Сооп иш кылуу менен бирге Умарга ооруну жеңүүгө жардам бериңиз. Ар бир берген сомуңуз үчүн Аллах ыраазы болсун. Жакшы, жакшы адамдар экенсиз. Бир уулум бар, уулум бирөө эле, ушул жер келип эметет, анан окуп жүрөт, бүттү. Жакшы эле, мындай жатам, эчтеке эметпейм, бир эле тамак ичем азыр. Анан туруп алып, сарайды кара, уйду кара деп бакырганым баягы эле бойдон. Кана, өзүңүн иштериң кандай? Жакшы, кудайга шүгүр. Эми көрүп атасыздар да иштерди эми. Балекет. Иштеп атабыз, колубуздан келишинче иштеп атабыз. Рахмат бизге. Аракет кылып атабыз мамлекетти оңдогонго, көтөргөнгө, элдин жашоосун жакшыртканга дегендей мына. Сенин ошо кичинекейиңде «Эл үчүн иштейм» деген китебиңде тема азыр да биздикинде турат. Мына, эл үчүн иштеп келаттың, эмне деген жакшыларың эметип атат. Мен эмеден эме кылган эме эмес, телевизордон, жаңылыктардан көрүп турам. Кудайга шүгүр, техника деген эмени жайнаттың, молодец. Дагы эмнелерди айтайын, мына. Могул аэропорт деле жок болчу. Ошо айтып атам. 2 жыл мурун Жанында туруп калды. Тиги самолет илгери эле талкаланып, баягы бечаралар бардан мурун ошо самолет жатчу да талкаланып, андан кийин анан Азыр баарын жаңы алдык. Жаңы самолетторду анан сатып бул алдык. эмени да айтып атам. Жаңы аэропортторду салдык. Азыр элдер самолет менен учуп калды бири бирине. Ошентип калыптыр да. Областтар аралык учууда ошо каттамда. Мына могу балдар сени менен кошо иштеп, балдарды айтып атам, ушу кошо иштеп, ак көңүл менен, көзүңөр түз карап иштесеңер, мындан бетер күчөйбүз, Кыргызстан. Туура. Туурабы? Туура. Ар ким аракет кылса, чын ниети менен аракет кылса эле мамлекетибиз көтөрүлөт. Ошондой. Көтөрөбүз, дагы бир аз убакыт керек. Убакыт керек. Өнүккөн өлкөлөрдүн катарына жетебиз, жеткизебиз, кудай Кудай буюрса. буюрса. Кудай буюрса. Өңгөдөн эле могу чек араны аябай жакшы эметтиң, балекетиң далай. Сонун чаптың чек араңарды. Акырын жылма жүрүп алып гана эметип койдум. Бүлүгү жок, эмеси жок. Бүтүн деле сага аябай чоң. Бирок абдан оор келди, конечно, баягы сүйлөшүүлөр. Бүтүн деле сага аябай рахматын айтып эметпедиби? Баарын көрүп жүрүптүрмүнбү? Көрүп жүрүпсүз. Келиңиз, чай ичиңиз. Чай ичиңиз, баарын көрүп жүрүпсүз. Келиңиз. Ок, Кудай, жалмак бизден, жалмак сенден, тоо ташыңан, жер сууңдан. Элди колдо, эл ичинде мына бала бакыраны колдо. Дайыма үйүңөр ак үйдөн болсун, дасторконуңар дайыма жаркырап, жайнап, эч арамдыгы жок ушундай жайылып турсун. Оомийин. Оомийин. Рахмат, айтканыңыз келсин. Келиңиз. Ошол балекеттиң ылайымсады. Айылдагылар жакшы эле турушабы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Жакшы турсаңыздар болду, ушул эл журт аман эсен жакшы турса болду. Ошо мен неберелерим жана акыркы инвалид, эми инвалид болсо дагы жакшы багып атат. Баары эле айтып атат. Баягы ошо тепкеге да баргам, ошо барсам, ошолор да айтты, жакшы багып атыптыр деп. Ошо өзүм деле жакшымын да, тыңмын. Балдар. Жакшы. Айылга көнүп алган киши анан кийин жумушсуз тура албайсыз, ары бери басасыз, ошон үчүн жакшы болуш керек да. А то отура берген карылар да бар. Кыйын, ден соолугу кыйындап калат. Отурат тиги. Ошон үчүн баягы кыймыл аракетиңизден жакшы болуш керек да ден соолугуңуз. Мени менен тең байбичелер азыр тизесин эметип калды, Кудайга шүгүр. Эми кайсы убакта Кудай таалам алып кетер экен, ошого чейин тизем менен бүгүлбөймүн го, зыңкыйып эле турам го, балдар, анан айымдар. Эң негизгиси тынччылык, стабилдүүлүк болуп турса эле эл арасында. Ошол. Мамлекетте өнүгүү боло берет экен, өсүү боло берет экен. Эми кошуналар менен баардык маселелерди чечип алдык, чек ара маселелерди. Ошону айттым. Эч кандай бир мындай бир талаш тартыш маселелерибиз жок. Кудайга тобо, эми бир көп узак убакыттарга чейин эч кандай бир чыр чатак болбойт. Мен ошентсе келе. Көзүм жетет, эми мындай бир ортого от жагып ийген эле бир эмелер болбосо, күчтөр болбосо, биз кошуна мамлекеттер менен мындан ары ынтымакта жашайбыз. Түбөлүк. Ошондо да сактанып жүр. Көзү жаманы бар, тили узуну бар. Алекеттиң ылайымдар. Баарыңар эле мына отурган балдарды силер жардамдашсаңар, Садырдын жумушу да жакшы болот. Силердин көзүңөр ичине ойуп берип кетсе, мунун жумушу да туура эмес болот. Жаман көрсөңөр, жаман көргүлө. Мен ушинтип бетке айтам. Азыр ушул жерге токтоп туралы же. Тың экенсиз. Мейлиңиз болуптур, жакшы. Жакшы жашаңыз, ден соолукта болуңуз. Бала чакага. Бала чакага. Салам айтып барыңыз. Деп жүдөп кеттим, жүдөп. Жок, 99 киши өткөн айта жакшы бул. Сиздин жашыңызга жетели. Макул, жакшы барыңыз. Макул.